Ассалому алейкум, достор! Сиздердин сурооңуздар боюнча ушул блок менен салынган үйлөр барбы деп аябай көп суроо талап койдуңуздар. Ага жана инилерге, айымдарга болгон сурооңуздарга бүгүн ушул жерден сиздерге жооп беребиз. Ал эми бул ички тарабы, өзүңүздөр көрүп тургандай эле, ичиндеги жылуулук жана салкындык кандай десеңиздер, азыр бул жерде иштеп жаткан усталардан сурап көрөбүз. Сиздер бул жерде бир айдан бери иштеп жатабыз деп атасыздар. Анан көпчүлүк кардарлардын суроосу боюнча жылуулугу, анан жайында салкындуулугу боюнча көп талап болуп атат да, суроо талап. Анан эми сиз көрүп атпайсызбы, бир айдан бери иштеп атасыз. Өткөнкү жумада күн суук болду аябай. Ичи кандай жылуулук болду, күн ысыганда кандай салкын болду? Күн ысыганда ичи салкын болот, нормальный, а күн сооп кеткенде жылуу болот вообще. Футболкачан, могу трусичен жата бересиң, нормальный, баары жылуу болуп турат. Мынакей, өзүңүздөр көрүп тургандай эле, бул жерде биздин өзбек туугандарыбыз ушул үйдү баштан аягына чейин тургузуп, ички отделкаларын жасап аткан кези азыркы учурда. Азыр эшикте күн ысык, бул жерде ичи салкын. Ушул блок менен ушундай эки кабаттуу үйдү курган кардарлар өтө көп. Ушунун бири сиздерге көрсөтүп коелу деп, кумшабак менен эле аяктап койгон. Андан кийин текстурасын берип, көркүнө чыгарып алсаңыздар болот.